Өлкөдө бир сутка аралыгында COVID-19-дан 46 бейтап каза болду. Бул тууралуу бүгүн Саламаттыкты сактоо министрлигинин өкүлү Айнура Акматова билдирди. Көз жумгандардын эң көбү Бишкекте 13 адам, Жалал-Абад жана Чүй областарында 6-дан, Ош жана Ысык Көл областарында 5-ден, Нарын областында 4, Ош шаарында 3, Баткен жана Талас областарында 2-ден бейтап каза болду. Өлкөнүн ооруканаларында 13 миңден ашуун адам аталган илдет менен ооруканаларда жатат. Алардын 6500-ндө коронавирус лабораториялык жол менен тастыкталган. Ал эми 6701-ине диагноз клиникалык белгилери же рентген жыйынтыгына жараша коюлган. Жалпысынан коронавирус эпидемиясы башталган март айынан бери бул инфекция 30126 адамга жукту. Алардын 16791 айыгып чыкса, 1169 каза тапты. Бир сутка ичинде айыгып чыккан 1031 бейтаптын ичинен лабораториялык тастыкталган COVID-19 илдетинен 346-ны түздү. Ал эми клиника эпидемиологиялык же болбосо ооруканадан тышкары пневмониядан айыгып дарыланып чыккан бейтаптардын саны 685 адам түздү. 23 июль 2020 жылга карата республика боюнча лабораториялык тастыкталган жана клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 967 жаңы учур катталды. Алардын ичинен лабораториялык тастыкталган COVID-19 илдетинин учурлары 238 түздү. Ал эми клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган учурлардын саны 729 түздү. Лабораториялык тастыкталган COVID-19 283 учурунун ичинен Бишкек шаарында 50, Чүй областында 46, Ош шаарында 23, Нарын областында 2, Ысык Көл областында 26, Талас облусунда 4, Жалал-Абад облусунда 23, Баткен облусунда 31, Ош облусунда 56 учур катталды. Ал эми клиникалык эпидемиологик тастыкталган COVID-19 729 учурунун ичинен Бишкек шаарында 152, Чүй областында 48, Ош шаарында 77, Нарын облусунда 39, Ысык Көл облусунда 112, Талас облусунда 32, Жалал-Абад облусунда 134, Баткен облусунда 32, Ош облусунда 103 учур катталды. The New York Times басылмасынын Кыргызстан бир апта ичиндеги көрсөткүч боюнча коронавирустан өлгөн жарандардын саны жагынан биринчи орунга чыкты деген маалымат туура эмес. Саламаттыкты сактоо министрлиги тиешелүү кабар боюнча түшүндүрмө берди. Мекеменин билдирүүсүнө караганда, буга Кыргызстан коронавирустун статистикасына пневмонияны да кошуп эсептей баштаганы себеп болгон. Жыйынтыкты кийинки жуманын көрсөткүчү менен жарыялаганда салыштырып көрүү туура болот дешет министрликтен. Эске салсак, 21 июлда The New York Times басылмасы Кыргызстан бир апта ичиндеги көрсөткүч боюнча коронавирустан каза тапкан жарандарынын саны жагынан биринчи орунга чыкканы тууралуу макала жарыялаган. Ал эми дүйнөлүк саламаттык уюмунун күн сайын жаңыланып туруучу Situation Report эсебинде Кыргызстан коронавирустан көз жумган жарандарынын саны боюнча 21 июлда 62 орунду ээлеген. Ар бир миллион адамына карата эсептегенде дүйнөдө COVID-19 тараган 200 ашык өлкөнүн ичинде көрсөткүчү боюнча 30 орунда турат. Коронавирус менен күрөшүүгө жардам берүү үчүн түндө Россиядан Кыргызстанга дарыгерлердин кезектеги тобу учуп келди. Медиктердин басымдуу бөлүгү Башкортостандын адистери. Алардын курамында хирург, кардиолог, терапевт, педиатр, травматолог, анестезиолог, реаниматолог, инфекционист, пульмонолог жана башка адистер бар. Келген 50 медицина кызматкери 5 топко бөлүнүп Бишкек шаарынын Ош, Жалал-Абад жана Ысык Көл областарынын ооруканаларында иштешет. Эске салсак, Россиядан медиктердин биринчи тобу Кыргызстанга 22 июлда келген. Алар өздөрү менен кошо өпкөнү жасалма демалдыруучу аппараттан 6 даана жана кычкылтек концентраторларын, пульсоксиметр жана башка медициналык керектүү жабдууларды ала келишкен. Мы приехали в Республику Кыргызстан. Биз силердин инфекциялык ооруканаларда иштеп, аны менен катар кеңештерди да беребиз. Башкыртыстандан 42 медик, мындан сырткары москвалык дарыгерлер да келишти. Биздин арабызда ар тармакта иштеген ак халатчандар бар. Баары тең инфекциялык ооруканаларда эмгектенген. Алгач Кыргызстандагы кырдаал менен таанышуу керек. Коронавирусту дарылоо жаатында жетиштүү тажрыйбабыз бар. Аны менен бөлүшүп, алда пайдалуу болот деген ниеттебиз. 5 группа келди. Ар бир группада өздөрүнүн башында врачтар, жанагындай специалисттер менен ана жана алардын ординаторлор. Негизинен булар Башкыртстан мамлекетине, республикасынан келип, ал жердеги ушу медициналык университеттин врачтары жана ординаторлору ушу бизге ушу жардамга келип. Баардыгы өкмөт тарабынан камсыздалып атат. Жатаканасы дагы баардыгы бекер. Тамак ашы баардыгы бекер болот. Биздин врачтарда эле бүгүнкү күндө ошол 2 жумалык жана биздин алгоритмдин негизинде 2 жума ошол кызыл зонага кирип иштешет. Андан кийин 1 жумага эс алууга чыгат. То есть мындайча айтканда почти 1 айга келди да.
Аэрофлот авиакомпаниясынын борту менен Москва Ош абага аттам аркылуу 301 мигрант Кыргызстанга кайтты. Тышкы иштер министрлигинин маалыматына караганда, учакта негизинен студенттер, боюнда бар жана жаш балдарын колуна кармаган аялдар, оорулуулар, жакындарын жоготкондор жана турмуштук катаал кырдаалга кабылган жарандар келди. Жүргүнчүлөрдүн тизмесин кыргыз диаспора өкүлдөрүнөн, Москвадагы медициналык клиникалардын дарыгерлеринен жана Кыргызстандын Россиядагы элчилигинин кызматкерлеринен турган комиссия түздү. Тышкы иштер министрлигинин маалыматы боюнча пандемия башталгандан бери 60 жакын 30 миңдей кыргызстандык мекенине кайтып келди. Алардын басымдуу бөлүгү Россиядан келгендер. Четтен келип жаткан техникалык, гуманитардык жардамдардын баары тыкыр көзөмөлгө алынып, аймактарга таратылып берилүүдө. Бул тууралуу бүгүн тышкы иштер министринин биринчи орун басары Нуран Ниязалиев брифинг учурунда билдирди. Жетекчинин айтымында Кыргызстандын президентинин бир катар чет мамлекеттердин, эл аралык уюмдардын, эл аралык финансы түзүмдөрдүн башчылары менен сүйлөшүүлөрү жүргүзүлдү. Анын натыйжасында өлкөнүн стратегиялык өнөктөштөрү, тыгыз кызматташтагы мамлекеттер жана эл аралык уюмдар тарабынан оң жооптор алынып, алар Кыргызстанга көмөк көрсөтүүгө даяр экенин билдиришкен. Анын негизинде коронавирус пандемиясы жарыялангандан тарта өлкөгө ПЧР тесттер, тест системалар, дары-дармектер, медициналык жабдуулар, ошондой эле азык-түлүк түрүндө техникалык, гуманитардык кайрымдуулук жардамдар келе баштады, дейт жетекчи. Россия Федерациясы тарабынан абдан чоң жардам көрсөтүлдү. Вирус жайыла башталган биринчи күндөн тартып, Россия тарабынан 110 миң изилдөөлөрдү жүргүзүүгө акысыз негизде ПЦР тесттердин жана 1875 даана өлчөмдөгү реагенттердин берилиши олуттуу мааниге ээ болду. Мындан тышкары эки мамлекеттердин башчыларынын сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгында өзүңүздөргө белгилүү болгондой 3-чү июлда россиялык дарыгерлердин жана адистердин иш сапары болуп өттү. Алар өлкөбүздөгү эпидемиологиялык абал менен таанышып, биздин саламаттык сактоо министрлигине өзүнүн консультациясын жүргүзүштү. Кытай Республикасынын өкмөтү тарабынан дагы расмий тартипте эки гуманитардык жардам берилген болчу. Биринчи жүк 10 апрелде, ал эми экинчиси 11 майда Кыргызстанга келип түшкөн. Жүктүн курамында экспресс тесттер, медициналык халаттар, жылуулук термометрлери, коргонуу көз айнектери, медициналык колгаптар, маскалар жана башка жеке коргонуу каражаттары болгон. Кыргыз Республикасынын президентинин Түркия Республикасынын президенти менен болгон сүйлөшүүлөрүн жыйынтыгында 15-чү июлда Бишкекке Түркиядан дагы жардам келип түшкөндүгү маалымдалган. Жардамдын ичинде өпкөнү жасалма демалдыруу, башкача айтканда ИВЛ аппараттары, кычкылтек концентраторлары, ПЦР тест комплекттери, жеке коргонуу каражаттары дагы болгон. Албетте, биздин кошуна мамлекеттер Казакстан Республикасы менен Өзбекстан Республикасынан дагы жардамдар келип түшкөндүгүн баардыгыбыз билебиз жана ыраазычылык билдиребиз. Казакстан Республикасынын өкмөтү тарабынан 5000 тонна көлөмдөгү ун түрүндө азык түлүк жардамы бөлүнүп берилген болчу жана бул жүк 29 апрелден тартып 2 майга чейин этап этабы менен Кыргызстанга жана Кыргызстандын ар бир регионуна жеткирилди. Өзбекстан Республикасынын өкмөтү тарабынан 5 партия жүктөр жөнөтүлгөн, анын ичинде жеке коргонуу каражаттары, азык түлүк, дары дармектер жана ар кандай жабдуулар берилди. Стационарлар сөзсүз керек, бирок биз бардык аймактарда комплекстүү ооруканаларды дагы курабыз. Бул тууралуу президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн Талаш шаарындагы күндүзгү стационарга барган учурунда билдирди. Мамлекет башчысы убактылуу жайлар кыска мөөнөттүн ичинде медициналык мекемелердин жүгүн бир топ жеңилдетип, өзүнүн натыйжалуулугун көрсөткөнүн да баса белгиледи. Өкмөттүн Талас областындагы ыйгарым укуктуу өкүлү Марат Мураталиевтин маалыматына ылайык, күндүзгү стационар 100 орундукка ылайыкталган жана ачылган күндөн бери ага 1000 ашуун адамдар жардам алуу үчүн кайрылган. Медициналык кызматкерлер менен баарлашууда президент Сооронбай Жээнбеков аймактарга керектүү дары-дармектерди жана медициналык каражаттарды жеткирүү үчүн жергиликтүү бийлик бардык чараларды көрөрүн белгиледи. Стационарларды дары-дармектер жана медициналык каражаттар менен өз убагында жана толук камсыздоо зарылдыгын баса белгиледи. Президент коронавирус инфекциясы менен күрөшүүдө негизги кыймылдаткыч күчкө айланган медицина кызматкерлерине дагы бир эле ыраазычылык билдирди. Мамлекет башчысы бир топ убакытка чейин аймакка коронавирус инфекциясынын кирүүсүнө тоскоол болгон
Талас областынын жашоочуларынын катуу тартиби жана жоопкерчилигине жакшы баа берди. Ошондой эле Сооронбай Жээнбеков Талас районунун Көгөй айылындагы кароосуз калган үй-бүлөлүк медицина борборунун имаратын көрүп чыкты. Имарат 5 блоктон туруп 160 орундукка ылайыкталган. Ал 2005 жылдан бери иштебей турат. Реконструкциядан кийин орундуктардын саны 300 чейин көбөйтүү мүмкүнчүлүгү пайда болот. Эске салсак, бардык областтарда комплекстүү ооруканаларды куруу, ошондой эле күз-кыш мезгилине даярдык көрүүнүн алкагында имараттарды модернизациялоо боюнча иштер башталат. Биздин жалпы мен кызматкерлердин оор ооруга туш болуп, бир ошого карабай көп айыгы чыгып келип, кайра келишке келип иштеп атышат. Силерге рахмат. Бул жерде үй бүлөсүн ооруга, үй бүлөсүн көрбөй, үй бүлөсүн дагы таштап коюп, депутаттын анкындарга эмне ушул аткарам деп аракет кылып атышат. Мектепке чоң рахмат, баасын билдирем. Байга ким кандай айтсын, ар кандай сөздөр тарап атат, бирок Сооронбай Шарипович, иштегенге даярбыз, иштегенден качпайбыз. Мынакей эже возрастта болуп атат, груп риска, но тем не менее он 40 жыл на пенсии. На пенсии 58 лет. Азыр пенсиядан келиптир. Да. Атыңызбы? Юсупова Гульнара Адыловна. Мурун кайда иштегенсиз? 20 жыл скорыйда иштейм. Азыр спид борбор. Спидте помощник эпидемиолог 17 жыл иштейм. 17 жыл. Анан кече иштеп баштаганда эле эже ушу откликацияда этип иштеп берем деп коркунучтан келди. Үйгө барбай балдарына карчып кетти. Азамат. Көп имараттар турат да. Облас районунун борборунда. Ошону больницага алдым. Мына даяр больница. Канча орундук мынамы? 163 орундук. 163 орундук тимбойдо. Ал эми айтты. Муну 360 салып. 360 кылабыз беле. 360 салып. Бул чоң эле больница. 360 кылабыз. Ал бул жерде бүт бардыгы сөөгү жакшы экен. Бирок тонок урдап кеткен баратан калтырып алып алганда. 2005 жыл болгон, 15 жыл болду. 15 жыл болду. Анан айтыңызчы, бул кырмызынын. Мына бүтүрөбүз. Бүтүрөбүз муну. Муну баштагыла. Башта. Эртеңден баштап мен өзүм келип көрөй барды. Специалист жөнөтүп, бирок сапаттуу болчу эле. Сапаттуу. Азыркы лидералык мына талаптарга жараша. Кыргызстан экологиялык жактан таза айыл чарба өнүмдөрүнүн өлкөсү. Биз мындан ары дагы бул брендти өнүктүрөбүз. Аймактарды өнүктүрүү мамлекеттик саясатынын алкагында өлкөнүн экспорттук потенциалын колдоо күчөтүлөт. Бул тууралуу президент Сооронбай Жээнбеков Талас районунун Көк Кашат айылындагы дыйкан чарбасына барган учурунда билдирди. Чарба жетекчиси Данияр Султаналиев жалпы 8 гектар аянтка алманын 10 сорту, алмурут, ошондой эле чие, өрүк, кара өрүк өстүрөөрүн айтып берди. Өнүмдөрдү сактоо үчүн 150 тонналык салкын кармоочу заманбап имарат бар. Жылына 80 тоннадан ашык алма менен алмурут Казакстан жана Өзбекстанга экспортолот экен. Чарба башчысы Данияр Султаналиев айыл жериндеги ишкерлерди колдоо боюнча мамлекеттик саясаттын алкагында жеңилдетилген насыя алуу менен өзүнүн ишкерлигин кеңейтүүгө жетишкенин белгиледи. Президент Сооронбай Жээнбеков жемиш бакчасын көрүп чыгып, фермердик чарбадагы көйгөйлөр тууралуу сүйлөштү. Мамлекет башчысы ага аймакты, айыл чарбасын жана өлкөнүн экспорттук потенциалын өнүктүрүүгө кошуп жаткан салым үчүн ыраазычылыгын билдирди. Экспортко чыккандарды ишкананы колдоо азыр. Сыртка чыгып аткандарды, ошол экспортко чыгып аткандарды колдоо каражаттар бөлүнүп атат. Бере баштады ошолорго. Бир жылда 32 000 көчөткө чейин жыйыштырабыз. Анын ичинен 25 000, 30 000 сатабыз ошо элгеч. Анан полный бесплатный консультация кылабыз. Элге бардык. Өлкө аймагына ири жүк ташуучу унаалардын ичине оң рулдуу жеңил автомашиналарды салып алып кирүүгө аракет кылгандар кармалды. Бул тууралуу экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматынан кабарлашты. Ага ылайык, финполициянын чүйдөгү кызматкерлери мобилдик топ менен бирге Чалдыбар көзөмөл өткөрүү бекетинен оор жүк ташуучу 3 унааны токтотушкан. Текшере келгенде ар биринин чиркек ичинде оң рулдуу 3 жеңил машина болгон. 9 автонун үлгүсү ар башка экендиги белгиленет. Бирок документте машинанын тетиктери гана ташылып бара жатканы көрсөтүлгөн. Аталган факт кылмыш жана жоруктардын бириктирүү реестрине катталып, сотко чейинки териштирүү башталды. Чүй областынын экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү боюнча мамлекеттик кызматынын тергөө башкармалыгы унаалар Япониядан чыкканын жана аларга эч кандай оңдоп түзөө керек эместигин аныкташкан. Эске салсак, мыйзам боюнча өлкөгө оң рулдуу унааны ташып кирүүгө тыюу салынган. Буга коммуналдык чарбага, айыл чарбасына жолдорду курууга ылайыкталган транспорт каражаттары киргизилбейт. Ушундай ситуация болуп турат.
Москвада Россиядагы кыргызстандык мигрант кыздарга карата зомбулукка чакырган эки адам аныкталып, аларга эскертүү берилди. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинен кабарлашты. Ага ылайык, Россиянын Ички иштер министрлигинин экстремизмге каршы башкармалыгынын кызматкерлери менен бирге көрүлгөн аракеттин натыйжасында мыйзамга каршы чакырык жасагандар табылып, алар Чүй областынын 28 жана 24 жаштагы тургундар экени аныкталды. Алар кыргыз милициясынын Россиядагы өкүлчүлүгүнө чакыртылып, түшүндүрүү мүнөзүндөгү маектешүү жүргүзүлдү. Такталбаган жана укукка каршы маалымат тараткандарга карата кылмыш жоопкерчилиги каралганы тууралуу эскертүү берилди. Эске салсак, эки күн мурда интернетте Москвадагы кыргызстандык мигрант балдар топтолуп, кыргыз кыздар башка улуттун өкүлдөрү менен жүргөнүн көрүп калышса, аларга карата күч колдонууга чакырган видео тараган. Бул коомчулукта катуу нааразычылыктарды жаратып, зомбулукка үндөгөн ошол мигранттарды таап, жазалоону талап кылышкан. Пакистандык студентти сабаганга шектелген 3 кишинин баш коргоо чарасы каралып, алар 1 айга камакка алынды. Бул тууралуу Чүй областык Ички иштер башкы башкармалыгына маалымдашты. Эске салсак, буга чейин пакистандык студенттер тоодо ур токмокко алынганы тууралуу социалдык тармактын колдонуучулары жазып чыгышкан. Окуя боюнча 19 июлда милицияга Пакистандын бир жараны кайрылып, аны сабагандарга чара колдонууну өтүнгөн. Аталган факты боюнча бейбаштык беренесинин негизинде кылмыш иши козголуп, сотко чейинки өндүрүш башталган. Көп өтпөй милиция чет өлкөлүк жарандарга кол көтөргөн 3 адамды кармашкан. Алар Ысык Ата районунун 31 жаштагы тургуну менен Бишкек шаарынын 30 жаштагы эки жашоочусу болуп чыккан. Ур токмоктон жабыркаган пакистандык Аббас Али Шах күндүзгү стационарлардын биринде ыктыярчы болуп иштеп жаткан. Учурда ал ооруканада дарыланууда. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин экс кеңешчиси Икрам Илмиянов Молдовановка айылындагы жатак абагына которулду. Бул тууралуу маалыматты жазаларды аткаруу кызматынан тастыкташты. Ага ылайык, Илмияновго карата амнистия колдонулуп, анын жаза мөөнөтүнүн 3-төн 1 бөлүгү кыскарган. Кылмыш кодексинин өзгөчө ири өлчөмдө жасалган алдамчылык беренеси боюнча кесилген Илмиянов жазасын өтөп жаткан номер 47 түрмөдөн жатак абакка 21 июлда которулган. Эске салсак, былтыр 30 октябрда Бишкектин Октябрь райондук соту Экрамжан Илмияновду 7 жылга кесип 160 000 сом айып салуу менен мүйүн мүлкүн конфискациялаган. Быйыл 19 июнда болсо тиешелүү ишти Бишкек шаардык соту карап, анын жаза мөөнөтүн 1 жыл 6 айга кыскарткан. Мунун жыйынтыгында Экрамжан Илмияновдун жазасы 5 жыл 6 айды түзүп калган. Экрамжан Илмиянов 2018 жылдын 20 октябрында Россиядан кармалып Кыргызстанга жеткирилген. Башкы прокуратура ага карата жеке компаниялардын биринен 150 000 доллар акча алган деп айып койгон. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаев дарыгерлердин үзгүлтүксүз байкоосунда турат жана анын саламаттыгы жайында. Бул тууралуу маалыматты улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин басма сөз кызматы таратты. Ага ылайык, Атамбаев өзү ден соолугуна байланыштуу даттанган эмес, кан басымынын төмөндөөсү байкалган жок. Мурдагы мамлекет башчысы камактын шартына да арызданган эмес. Ошондой эле атайын кызмат айыпталуучу менен адвокаттар тынымсыз жолугуп жатканын жана жакындары менен кездешүүгө да тыюу салынбаганын маалымдады. Буга чейин анын адвокаты Замир Жоошев Алмазбек Атамбаев менен жолугуп чыкканын, анын кан басымы түшүп кеткенин жана кыйналып жатканын билдирген болчу. Алмазбек Атамбаев 30 июнда эки тараптуу пневмонияга чалдыгып, абактан президенттин иш башкармалыгынын клиникалык ооруканасына которулган. Дарылануудан өткөндөн кийин 9 июлда кайра УКМКнын тергөө абагына жеткирилген.